Пайгамбарыбыз алейхисалам, урматтуу бир туугандар, кичипейилдүүлүктө дагы бизге үлгү болор эле. قال الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Шуара сүрөсүнүн 215-аятында Кудай Таалам Курани Каримде пайгамбарыбыз алейхисаламга мындай буйрук берет: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Момундардан, сени ээрчиген момундарга өзүңдүн ырайым мээрим канатыңды жай, аларга ырайым мээрим кыл, аларга жумшак бол дейт. Демек, ар бир адам сени ээрчиген шакирттериңе, сени ээрчиген мындай окуучуларыңа, сенин аркаңда ээрчигендерге, сөзүңө үмүт кылгандарга кичипейил бол деген сөз, урматтуу бир тууган. Демек, балдарыбызга, коңшуларыбызга, адамдар чогултуп сабак беребиз, сабак бергендерибиздин баардыгына кичипейил боло турган болсок, ошондо гана бизге ыйман келет, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхисалам момундардын баардыгына, башка инсандар, ал эми жан жаныбардын баардыгына кичипейил болууга үндөлгөн. Пайгамбарыбыз алейхисалам жаш балдардын жанынан өтүп баратып, аларга салам айтат эле. Кээде пайгамбарыбыз алейхисалам жаш күң аял келип деле, ишим бар эле деп айтайын деп, жеңинен тартып жетелеген бойдон каалаган жака жетелеп, жолдун аркы бетине алып барып, ошол жерден арман айтар эле. Пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн кепичи жыртылып калган болсо, кепичин тигер эле. Пайгамбарыбыз алейхисалам кийими жыртылып калса, кийимин өзү жамаар эле, өзүнүн коюн өзү саайт эле. Ошондой эле бейбечаралар менен чогуу олтурат эле, урматтуу бир тууганым. Жана ошондой эле жесирлердин, жетимдердин муктаждыгын бүтүргөнү, иштерин бүтүрүп берет эле. Эгерде бир адам чакыра турган болсо, чакырган нерсе аз эле болсо да, чакырат эле. Эт барбы, эмне бар, уча барбы дебестен, эмне тамак кылган болсо, ошону азсырабай, аны тоготпой койбостон, ошого чакыргана барар эле. Оорулуу адам зыяратын кылар эле, жаназага барар эле, эшек минер. Эшек минер эле деген сөз бул, урматтуу бир тууган, азыркы күндө өтө кымбат машина эмес, балким жупуну болгон машинени деле айдай берет эле. Кулагы кесик кул дагы чакырган болсо, ошонун чакырыгына жооп берип, мына ушул пайгамбарыбыз алейхисалам келер эле. Ушунун баардыгы пайгамбарыбыздын кичипейилдүүлүгүнөн кабар берип турат. Демек, кичипейилдүүлүктү үлгү алуу биз үчүн милдеттүү. Баардыгыбыз кичипейил болууга, урматтуу бир туугандар, колдон келген аракетти көрүшүбүз керек.